Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Сиздер менен «Жакшы иштер бар» официалдуу жумуштарга орноштуруу долбоору. Биз Москва шаарындабыз. Сиздер көрүп тургандай эле, биз Москва шаарынын Комсомольская метросунан чыктык, экинчи выходдон, кызыл веткадан. Урматтуу мекендештер, бул видео болсо, сиздер көрүп тургандай эле, биздин Москва шаарындагы ушул жогоруда көрүп турган универмаг Московскийдагы биздин партнерубуз «Работа вахта» компаниянын офисин көрсөтүп жатабыз. Кимде ким Москва шаарына келип жумуш издеген болсо, Россияга келип жумуш издеген болсо, келем деген болсо, биздин видеону көрүп коюңуздар. Биз болсо силерге официалдуу жумуштарды сунуштайбыз. Кимде ким иштегенди кааласа, ушул Московский универмагтын үчүнчү этажындагы 333-кабинетке келсеңиздер, биз сиздерге газон өстүрүүчү цех, компаниянын жумуштарын сунуштайбыз. Ал жакта 3000 айлык, балык этин сунуштайбыз завод цехке 3000 айлык, ошондой эле тоок этин сунуштайбыз. Ал жакта 3000ден 5000ге чейин барат айлык акы. Үч маал тамак ашы бекер, жатаканасы бекер болот. Өзүңүздөр көргөндөй эле, мынакей бул жерде площадь трех вокзалов деп коет бул жерде: Казанский вокзал, Ярославский вокзал, анан могу метролор баардыгы бар. Тиякта болсо электричка бар. Кимде ким ушул иштейм деген болсо, ушул вокзалдардан келип, метро аркылуу Комсомольский метрого келип, ушул универмаг Московскийге келип иштеп калсаңыздар болот. Бул жакта азыркы убакта үч жумуштун түрү бар. Булар болсо балык завод цехи, айлыгы 3000, жатаканасы бекер, тамак ашы бир маал бекер. Ошондой эле тоок эти жумушу бар, анан газон өстүрүүчү жумушу бар. Кимде ким иштегенди каалаган болсо, ушул жака келсеңиздер болот. Урматтуу мекендештер, «Жакшы иштер бар» долбоору улам улам жакшы компаниялар менен келишимдер түзүп, договорлор түзүп, ошо договор, келишимдин негизинде кыргыз мекендештерге официалдуу жумуштарды сунуштап беребиз. Андыктан биздин YouTube каналга катталып, жазылып, поделиться кылып, бөлүшүп, жумуш издегендерге айтып коюңуздар. Москва шаарында жумуштар бар, Подмосковье, ошондой эле Россиянын көп көптөгөн чоң чоң областтарында жумуштар бар. Бүт баардык жумуштар официалдуу, вахтовый жумуштагы методдогу жумуштар. 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз, 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз. Жатаканасы бекер, тамак ашы бир маалдан үч маалга чейинки бекер жерлери бар. Жумуштун түрлөрү арбын. Андыктан келиңиздер, иштеңиздер. Биз ар дайым силерди күтөбүз. Лайктан басыңыздар, поделиться кылыңыздар. Биздин WhatsApp номер +7 991 87 88 230 номеруна WhatsAppка чалып жазылсаңыздар, биз жумуштардын баардык түрүн айтып беребиз. Азыркы убакта дагы бул компаниядан тышкары дагы биз нан завод менен келишим түздүк. Кудай буюрса, официалдуу компания, белая компания, белая зарплата, баардык документтерди эме сурашат. Эми болсо мынакей универмагтагы үчүнчү этаждагы 333 кабинеттеги жумуштарга дагы чакырабыз. Баарыбызга ийгилик! Иштегенди каалаган болсоңуздар, келиңиздер, жазылып иштеңиздер. Ошо дагы да болсо тоок эти жумушу боюнча айтып кетсем, тоок эти жумушу Калуга шаарында, 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз, жатаканасы бекер, регистрация бекер кылып берет, трудовой договор түзөт. Ошондой эле үч маал тамак ашы бекер, анан дагы аванс алып турасыз. Дагы да кайталайм, 3000ден 5000ге чейинки тоок эт жумушуна дагы чакырабыз. Ал жака обварщиктер керек, упаковщиктер керек, жанагы аппараттарды жуучу, иштейм дегендер керек. Аялдар, мырзалар, үй бүлө адамдар дагы керек. 18 жаштан 60 жашка чейин иштейм дегендин баардыгын ала беребиз. Баарыңыздарга ийгилик, урматтуу жалпы жаамат! Кимде кандай суроо болсо, кайрылыңыздар, жооп беребиз. Чакырып, чакырып, узун тарта бер.